Пайгамбарыбыз айтат: ким мечитке жөнөсө үйүнөн даарат алып, ар бир кадамга бир күнөө кечирилет, бир сооп жазылат, бир даража көтөрүлөт дейт. Унчукпай эле келатасыз мечитке, басып келатасыз мечитке, узактан келатасыз мечитке. Ар бир басып келгениңизди сиз санабай эле турасыз, бирок периште санап атат, периште жазып атат. Канча кадам таштасаңыз, ошончо күнөө кечирилип атат, канча кадам таштасаңыз, ошончо даража көтөрүлүп атат, канча кадам таштасаңыз, ошончо сооп жазылып атат. Эми жуманыкын айтып коеюн. Аус ибн Аус радиаллаху анху сахаба, Абу Дауд шарифте келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: кимде ким жума күнү жакшылап гусул кылса, жакшылап жуунса, эртерээк мечитке келсе, эч ким менен урушуп, бекер сөз, бекер ишти кылбаса, имамга жакыныраак отурса, анда угуңуз, Алла Таала мага канча сооп берет? Үйүнөн чыгып келе жаткан ар бир кадамга бир жылдык орозо тутту деген сооп берет дейт. Бир жылдык, буга кошумча түнү бою ибадат кылып, намаз окуп чыкты деген сооп берет дейт. Ар бир кадамга бир жылдык орозо, бир жылдык тахаджуд. Ар бир кадамга, 10 кадамга 10 жылдык орозо, 10 жылдык тахаджуд, 100 кадамга 100 жылдык орозо, 100 жылдык тахаджудтун сообу берилет.